Ассаламу алейкум, туугандар! Выкупка берилет Kia K5, 2021-жылкы, автомат коробка, комплектация люкс, пробег 100 миң километр. Kia K5 тоже 2021, люкс комплектация, 2021 жылы, тоже выкупка берилет. Exeed 2023, ноль пробег менен, тариф комфорт плюс, тоже выкупка берилет. BMW пятерка, жылы 2019, тоже выкупка берилет. Суткасына 5000 рубльдан, 3 жылга первоначальный взнос 150 миң рубль. Калгандарына, комфорт плюстарга, первоначальный взнос минимальный 80 миң рубль. Тоже Kia K5, 2021, 8-ай, комплектациясы комфорт, тоже первоначальный взнос 80 миң рубль и выкупка берилет. И анан дагы бир Exeed бар. Алты машина бар, туугандар, келип көрүп кетсеңиздер болот. Кененирээк маалымат алып, вопростор болсо, чалсаңыздар, айтабыз, көрсөтөбүз, түшүндүрөбүз.